Атаңды көргөндө энекеңин жан чыгат. Атаңдын көрүгүнө болгончаңды караса. Эгерде сенден кимсиң деп сураса, сен паспортуңду көрсөтөсүң. Ал эми элден сен кимсиң деп сураса, анда ал документ катары өзүнүн окумуштуусун, жазуучусун, сүрөтчүсүн, композиторун, саясий ишмерин көрсөтөт деп авар акыны Расул Гамзатов айтып кеткендей, биз, кыргыздар, дүйнөнүн кайсы гана булуң бурчуна барбайлы, дидарлашабыз, кыргыз ким экенин аңдай албаган кезде Манас дастаныбызды айтабыз, Чыңгыз Айтматовду атайбыз. Дүйнөдө кыргыз деген эл бар экенин далилдөөгө далалаттанабыз. Бул тарыхый чындык. Миңдеген жылдар аралыгында Манас дастанын эл эсинен унуткартпай келген манасчылар болгон. Демек, ар кайсы доордо жашаган манасчылар улуу кыргыз тарыхын кийинки муунга өткөрүп келген тарыхчыларыбыз десек, жаңылышпайбыз. Ондогон, балким жүздөгөн манасчылардын ысымдары сакталбай калса да, бүгүн деле элибиздин арасынан таланттуу манасчылар чыгып, бул жарык дүйнөдө Манас дастаны жашап келет. Бул чоң керемет. Ар бир дарыган манасчы дастандын негиз көзөгүн карманып, окуяларды өз алдынча Кудай берген шыгынын жетишинче көркөмдөп айтканда болсо керек манасчынын улуулугу. Анда эмесе, урматтуу замандаш, тээ өткөн кылымдын башында жашаган, доор алмашканда советтик жетекчилик кыргыз элинин көөнө маданиятына кызыгып, кылымдарды карыткан Манас дастаныбызды кагаз бетине түшүрүүнү колго алган кезде, эң ириде кыргыздын кыйырына таанымал болгон манасчы Сагынбай Орозбаковдон жаздырган эле. Бул иш Түркистан Республикасынын эл агартуу комиссариатынын тапшырмасы менен ишке ашырылган. Сагынбайдын өнөрүн уккан агартуучу мугалим Каюм Мифтаков 1921-жылы атайын Кочкорго издеп барып, Манас айттырып, анын чыны менен залкар талант экенине көзү жетет. Манасчынын турмушу өтө начар экенине өз көзү менен көрөт. Каюм Мифтахов өз көргөнүн күндөлүгүнө минтип жазган: «Эми Сооронбай экөөбүз чоро эле берген 12 матаны куржундарыбызга салып, Сагынбайдын үйүнө келдик. Келсек, үй курундай кара болуу менен бирге миң жерден тешиги бар эле. Үйгө кирсек, жылаңач алты ананы, 1ден 12 жашка чейин балдарды кармап олтурганын көрдүк. Алардын баардыгы кыз эле. Бир аздан кийин каптан таардан көйнөк кийген Сагынбайдын чоң кызы келип кирди. Үйдүн ичин карасак, бир эски кийиз, эки жыртык кирли жууркан, бир казан, бир аяктан башка эчтеме жок эле. Бир аз олтурган соң Сооронбаев балалык менен чыдабай, Сагынбайдын аялынын алдында: "Беш алты мата берсек, Сагынбай бизди ээрчип алат экен", – деп койду. Аялы бул сөздү эшитип: "Беш алты эмес, үч кызыма үч мата берсеңиз да, Сагынбайды сизге кошуп айдап жиберем. Бекерге айтып жүргөнчө, сизге айтсын", – деди. Ошентип, Сагынбайдын Манасын жазууну Каюм Мифтахов Ыбрайым молдого тапшырат. 1922-жылдын июнь айынан 1926-жылдын август айына чейин манасчы менен бирге туруп, бир табактан тамак жеп, кайда болбосун эгиздин түгөйүндөй артынан калбай ээрчип, Манас дастанын башынан баштап ар бир окуясын кагаз бетине тыкыр түшүргөн агартуучу мугалим Ыбрайым Абдрахманов болгон. Ыбрайым Абдрахманов 1888-жылы Ысык Көлдүн Чырак айылында орто дыйкандын үй бүлөсүндө туулган. Кичинесинен зирек болгондуктан, 7 жашында айылдагы молдодон кат тааныганды үйрөнгөн соң, Пржевальскийдеги 7 жылдык татар мектебинен билим алып бүтүргөн. Жети Өгүздө ачылган жаңы усулдук мектепте 11 жыл мугалим болуп иштеген. 1916-жылы Ат Башыга барып, ал жакта агартуучулук ишин уланткан. Ал окуучу кезинде эле орус акын жазуучулары Александр Сергеевич Пушкиндин, Михаил Лермонтовдун, Лев Николаевич Толстойдун, Иван Андреевич Крыловдун чыгармаларына кызыгып, айрымдарын жатка да билген экен. Белгилүү агартуучу жана фольклор чогултуучу Кайым Мифтахов менен жолуккандан кийин Ыбрайым Абдрахманов да элдик оозеки чыгармаларды жыйноого киришет. Сагынбай Орозбаков 1867-жылы Ысык Көлдүн Кабырга деген жеринде дүйнөгө келген. Анын атасы Ормон хандын сурнайчысы болгон. Сагынбай жаштайынан билимге умтулуп, араб арибинде жазылган китептерди окуп билген, сабаты жоюлган, түшүнүгү кенен адам болгон. 16 жашынан Манас айтып, эл оозуна алынган. Сагынбай өмүрүнүн көпчүлүгүн Кочкор өрөөнүндө жашап өткөргөн. Бул эки адамдын тең кыргыз маданиятынын тарыхындагы ээлеген ордулары эң бийик. Бири Манасты айтса, экинчиси кагаз бетине түшүрүп, өз алдынча системага келтирип, улам кайталап уккан сайын кошумча алымчаларын киргизип, түзөп, акыр аягында китеп кылып чыгарууга дайындаган. 4 жыл бою шерик болушуп, бири экинчисинин айтканын үлгүрүп жазып кала албай, кайрадан кайталап айтуусун өтүнсө, экинчиси тажабай, тигил жетишпей калган саптарды улам кайталап айтып отурганын элестетсеңиз. 4 жыл аралыгында Ыбрайым Сагынбайдан Манас дастанынын окуяларын толук жазып бүткөрөт. Сагынбайдын Манасынын көлөмү 250 000 ыр саптарынан турарын ошол Ыбрайым Абдрахмановдун кажыбас эмгегинен улам билип олтурабыз. Кууп жеткени, жетип тиштер кезинде жер куйга кирип кеткени, кайыпкан баштап карысы, калың аскер барысы артынан жетип барышты. Ийинге түлкү кириптир, көпчүлүк ыштап ийиптир. Ак тикендин түтүнү үңкүргө кирди бүтүнү. Какап чакап бу түлкү кайра чыкты куу түлкү. Тайган болгон таскылы чыга түшкөн түлкүнү чыркыратып басканы. Бейкут жатат маңдайда дуудуу калтка каныбыз. Ак мазардын башында 60 түбөгө жүктөгөн алтын күмүш зарбыз, анын баарын ар жагы Соңкөл жайлоодо 6000 жылкы малыбыз, анын баарын алыңыз. Кыйнабагын жанымды, кетирбегин санымды. Кайыпкан менен таскылдан тиленем кашык канымды. Аны айтып бадаң салганы, чыгарарсың чыныңды, айтарсың түлкүм сырыңды. Кайыпкан айтып калганы, айтпаса жерге кирсин деп эр таскыл өчүн алганы, терисин сыйрып тирүүлөй тумшугуна барганы. Жерден чыккан суусу бар, суудан чыккан буусу бар, Кыдыр ата жары бар, 40 атанга жүктөгөн ошол суунун астында кызыл алтын зары бар. Адалаңдын ошондо дүйнөсүнүн баары бар. Ошол сөздү айтып салганы, Кайыпкандын иниси кошо турган Кошунбек сүйлөп турган түлкүнүн мурдун кесип алганы. Кыйкырганда куу түлкү 40 күндүк жерге угулду. Кажылдап турган калың кол бааратынан жыгылды. Дүйнө жүзү дүңгүрөп, жер чайпалып күңгүрөп, качыр кучур үн чыкты. Бармак култка элине 100 000 аскер жабылды. Ара тоонун белине бара турсун көй баатыр. Барабыз деп култкага бапылдашып баратыр. Эң аягы Кызыл Суу, Кайыпкан кирген жолубу? Кайыпкандын кашында 80 000 аскер бол экен. Таргап чыгай жол экен, култкага караган адалаң деген зор экен. Терс суунун ичи дээр экен адалаңга караган. Эсаке, деги балалык кезиңизди эстейсизби? Манас жомогун кантип айтып калдыңыз эле? Бала кезим күнү бүгүнкүдөй көз алдымда. Атаң көрү, анда азыркыдай ишкөл жок. Атам айылдагы өзбек молдого берип, 3-4 кыш кат тааныганды үйрөндүм. 9-10дордогу курагым, эптеп окуганым менен жаза албайм. 12ге келгенимде атам мага катын алып берди. Ошону менен балалык күндөрүм түгөндү. Бүлөмдү багышым керек болду. Жайдыр кыштыр мал артынан жүрөр элем. Бир күнү айылдын жогору жагында кой козу кайтарып жүрүп уктап калыпмын. Бир маалда эле бир топ атчандар келишип: «Эмне уктап жатасың? Мындан ары Манас айтасың», – дешти. Э, Сагынбай, эмне жатасың? Койлор түгөлбү? Тигине койлор түгөл жүрөт, козулар бүт бар эле. Ооба, сизди конокко эмнеге чакырыптыр? Манас айтып бер деп чакырышыптыр. Ооба, кайсынын үзүндүсүн айтып бердиңиз? «Алмамбеттин жер суусун көрүп арман кылганы» деген үзүндүнү айтып бердим. Ооба, мага дагы айтып бересизби? Ооба, айтып берейин. Эй, аркатасы чылаба чылаба салган шар экен, энчисине Алмамбет эба калган жер экен, көлдөлөң туурасы көрөр болсо. Алишер аба, мен да айтсам болобу? А эмне, сен билесиңби? Ооба, мен да билем. Кана, айтып көрчү. Эй, Манас баатыр карачы, 11 жашта кез экен, алакандай кыргыз элине аманат тилеп турабы, арадан көптөр өтүптүр. Ошондон кийин Алишер абам таптакыр Манас жомогун айтпай калган. Көрсө, кырааным эл алдына мени чыксын деген тура. Сагынбай Орозбаков 1906жылдагы улуу үркүндө эл катары агасы Алишер экөө көрбөгөн азаптарды тартышып, бедалашуусун ашып, какшаалга барышат. Сагынбай эл арасында Манас айтып, үй бүлөсүн багып, эптеп күн көрөт. Менин агам катышкан экен. Мен 18жылы туулган кишимин. Аларкы 16-жылы, 16-жылдан чыгып 17-жылы киришимде экен. Бирде Арыскан деп бир бий болгон киши бар экен. Тияктан яңкы келген Байтеркали деген Сагынбайды ээрчитип келген. Ал да ошо бир улуу кишилерден, кара деп коет. Анан ошол киши мен экөөңгө айтышып көрөмүн деп төрт үй тиет экен кыштын күнү. Эмир далага алып барып кара жерге. Ага бир жылкы үчтөн кой алып келип коюп, эртең менен бышырып экен. Бейшембиге келгенде жинде болгон караңыздар. Бейшембиге барган кийин эми калган намазды айтары кечире жомокту бар деп, анан ошол кой жомок. Анан ошондо ага катнашкан кишилер Ысык Көлдөн келген кызык. Алматайдын уулу Сагынбай, Сагынтай бар. Сагынтай бар экен, ошолор фильм маңгыягын жаңы ачып берген. Аты бар кишилерден, андан аттуу баштуу кишилер, тияктан келген кишилерден ошо Байтерке бар. Калгандан аты жоктору көп эле, аты бар кишилер жок. Бияктан Түркбаш, Апай, Жакып акун, Санмата дегендер, азыр алажы мына жерде Түркбаш Кусуралды деген Макулан тарапта. Төрт район экен, төрт райондун кишилери тияктан келген кишилер катнашып. Анан Халыс деп Өсүбек, өмүр бою ошо кыргыздын ичинде жүргөн алган аял Өсүбек экен, жактан качып келген бир Өсүбек бар экен, аты бөлүнбөй, ал бар экен, катнашкан экен. Ушундай кылып катнашып, рас, тынча отурушка киришкен 58 киши, 58 киши. Менин агам ошондо 20 жашта экен, туптуура эме кылышат экен, чай өткөзөшүп 20 жашта экен. Анан айтыштырып, ким айтат эми муну дегенде, эл неметип отуруп, мурун эме айтып көргөн, тияктан кабарын болуп жүрөсүң. Сагынбай баштаса, Сагынбай кайсы жерден айтат, көпчүлүгү мустафага отуруп, мунун барышын укканы болбойт. Манасты жыйтыганды чакырган жери, жол баскан жерин кийин угуп көрөлү, макул деп, анан Сагынбайды айт деп, Сагынбайды айтып, жыйтыганды чакырган жерин айтып, жыйтыганды кычырып алып келип түшүрүп, Манасын айлап чогултуп, агүнкүсү бүтөт экен. Ошо намаз пешимде баштап аткан эртеси эртең менен күндүн мурду чыгып, эл тегиз коп болмакта бүтүп болуптур. Эми кечки чейин дем алгыла деп, кечки чейин дем алышка салып коюп, калың курсагын торгузуп, кечинде баягы баштап, Юсуп акунду сен айт, сен ушу эме айткан жерде айт, Сагынбай айткан жерде дейт. Макул дейт. Сагынбай айткан жерге айттырат, айтып болот. Сагынбай айткан кыскараак болуп түгөнбөй, Сагынбай айткан узунураак болуп барып түгөйт. Жыттандыгы деп дагы, анан түгөгөн соң кийин аны жатып калышат. Эртеси экинчи күнү өтүп кетип, үчүнчү күнгө айланганда, эми жана Сагынбай сага келдим, эметеме, сен айтканың кетет, айтып, анан Манасын колун таластан чубатып чыгарат. Таластан колун чубатып чыгарып, Сагынбай аке, ушу бешимде айткан иши кыштын көрүнсө, эртеси эртең менен күн тийгенче кара колду суугасы күйүп токтоп калат. Аяттын карасы ошондой. Анан кечинеси Юсуп акун айт дешет. Юсуп акун айтып отуруп, ара колдун асты бурананын мойнунда, колдун астын турасаң, табылгынын чогунда, колдун астын турасаң, бурананын оюнда. Анан Алтайдын аяка тескери терс аяктар эмес бар, ошол жерге араң жетет. Аңдысаң астынча айтып болуп турушу менен, эми буга мындай болду. Анан бабырашып түшүшөт экен депке, бу кандай болду, тигири мындай болду. Сагынтай деген киши: «Ой, мен бир оюмдакымды айтайын, силер тыңшап тургула. Сагынбай жыйтыганды чакырган жери уккулукту кулакка киргизиптир болду. Ал анткени Сагынбайдын өмүр бою ушул болгондон тартып азыр ушу биз келген күнгө чейин жүргөн жерлери, баскан жерлери. Соодагер эмеспиз деле, басып жүрүп, угуп жүрөбүз, басып жүрүп баскандар көп». Чакырган 7 калды, чакырган жер сайын бизге. Тиягы этинен төбө уялышып көргүлө. Артып калган өзүнө Алматы картыктан башка жери жок. Жүсүп акун ал жерин саат айтты. Эми ырастына келгенде, аткасканда, экинчи бейжин атканда, бейжин деген кепти кетүү уйгурлар уксатан, биз атын угабыз, анда мында укпаганыбыз барбыз, өзү кайда экенин билбейбиз, кайсы жакта экенин дагы. Бейжин деген жер. Баазы бир укмуштуу кишилер Күнчыгышта Чын деген өкмөт бар. Башы кара кутайды. Кишилери бар. Түнкү жатканда үшүп калабыз деп, биринин колтугун бири тээп, арык берип өлүп жатат деп айтканын угабыз. Андан башкасын укпайбыз. Ошого караганда эле болсо жакшыраак анализ кылсаңар. Эми мына Бейжиңди ушул жактан жеринде Сагынбай колду Таластан чыгарып, олтуруп Бейжиң алып барып, аяктын кара суусунда айбан башы менен Манас сууга камалып, Коңурбай камалып, Турлан келбей жүрөт. Чыккан жерин алып барып, кара кулду сууга түшүрүп жоготту. Жүсүп акын араң Таластан чыгарып колду. Турлананын ою табылган чогу деп, суук тескейге алып барып түгөттү. Бул жерге караганда Жүсүп акын бир айткан жердин аттары толук. Жердин аттары. Жана болжол менен караганда Алтайда барабыз деген жерге. Алтай эми салт убакта барып, өлчү түгөл түгөл калды. Мындай болду. Менин билишим ошончо. Мен Ысык Көл, Саяк бул тең эмес. Сырттык эмес, мен Ысык Көлдө кызык болду. Кудай кызык кылып кыйнаганча деп жүргөндө, Чыныбайдын күчү менен дурус болуп калган. Мага калыстык керек. Бир бөрү кептин кереги жок деп. Ушинтип элечи. Анан болду, болду деп, анан Жүсүп акунга бир ат мингизип, бир төө жетелетип, эл эмчи берип, анан чыгарды дейт. Мен Сагынбай, сен эмчилер тарап. Илгеринин ичинде аракет болуп, бузук болбосун, бир күндө кайтарып бер. Сен какшал карамагында кандай жерде жүрсөң, ыктыярда жүрө бер, жанган күнү. Ага жактары көтөрүп койсо, бул көтөрүп койсо, көтөрүп жүрө албайсың, жактан жерде кайтып дайыр албайсың. Ким урат, кайсы жерге жүрүп кайтара албайсың деп, адам сала тияка келсең, бул керек. Ширман деген бузуңар бар экен. Ошондон 30 000 кой. 100 кой. Мына берет. Апам, таятам жөнүндө көп немелерди айтып берчү. Таятам ушундай, атам Манас аябай жакшы айтчу деген. Жакшы айтып жүрчү. Атам Манас айтканда эч ким мындай жөн тура баягы ыйлап чыкчу дейт. Төрдөн Манас айтканда бозого чейин ыйлап барчу экен, айтчу экен ыйлап. Ошондо эки үч көтөрүп барып, кайра өтүп алып барып отургузуп койчу экен таятамды. Таятам ыйлап айтканда көзүнөн жаш агып, жаркырап жаш агып турчу экен ыйлап. Анан Саке, эмне болду десе, бүт баары кырып салбадыбы, бүт кырылып атат, мына баары келишти, баары келишип атат, кырып салды деп эле ошо айта берчү экен таятам. Бүгүн биз үчүн бир жагынан улуу манасчынын турмушу аялуу да татаал күндөрү башынан кечиргени көрүнүп турат. Элибизге эгемендүүлүктүн келиши менен манасчынын 125 жылдык юбилейи өткөрүлүп, Кочкор районундагы мектептердин бирине анын ысмы ыйгарылып, өзү жашаган айылында күмбөз тургузулган. Ошол айылдык кеңеште жыйналыш өтүп, аксакалдар менен: ой, бул Сагынбай атабыз ушу биздин жерде жатса, анан эми биз эл бир көтөрүлүп, ушул тойду өткөрүүгө мындай бир аракет кылбайбызбы дегендей болгон сунуш жасадык. Эл макул болуп, бул 90-жылы башталды. Айылдык уюштуруу комиссиясын түздүк. Ошондо айылдын уюштуруу комиссиясы биротоло эле: «Ушул мектепке музей жасатып албайбызбы?» — деп, анан өзү звонить этип эле, жана музей жасаган баягы бир киши, жетекчиси, бир жигитчи, фамилиясы ким эле, ошого звонить этип эле, ошол кишиге звонить этип эле: «Ушундай Сагынбайдын тою өткөн атат, ошо тойго чейин ошонун музейин жасап бүтө аласыңарбы силер?» «Ой, биз акчасы болсо эле бүтөбүз аны», — деп. Ошентип, ошондо 150 000, 150 000 рубль го, 150 000 сом дешти. Эми бул Сагынбай атанын мүрзөсү жаткан жер тиги кургактын ичинде, тиги эмеде, Аймамбеттин оозунда. Эл Сагынбай атаны жакындан көрүп туруш үчүн, жакындан мындай бачым бачым эстеп туруш үчүн ушул элдин төрт илгерки алты колхоздун борбору, ушул жерде сельсоветтин контору бар болчу жана айгыр жалдын үстүндө, ушул жерге эле коелу деген бир пикирге келип. Ошол киши турмушта кандай болгон, жашоосу кандай болгон, ал дагы бала күткөн, дос күткөн, тууган күткөн, элди алган дегендей, ошол жагын, мисалы, этнографиялык жагын, ошол буюм тайымдарын, урунган буюмдарын изилдөөгө туура келди. Мына могу өзүңүздөр көрүп тургандай эки топу, бул өзү значит ошол Сагынбай Орозбаковдун топусу. Бул деген Сагынбай ата өзү жарыктык молдо болгон, көптөгөн куран китептерди ошол бул Чүйдү ашып келип Кочкордон, анан бул суунун ар жагындагы казак молдолорго барып туруп, ошол казак молдолордон эки куржундап китеп алып, анан кайра жеткирип турчу экен. Ассаламу алейкум рахматуллах, ассаламу алейкум рахматуллах, астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла. Аллахумма антассалам, минкассалам, табаракта зул жалали вал икрам. О, жараткан Аллах, ушул эли жерибизге тынчтык берип, ойлогон тилеген максаттарыбызга жеткизе көр. Манас бабабыз баш болгон аталарыбыздын, бабаларыбыздын руктарын кең бейишиңен жайып, эл жерибизге тынчтык. Кичинекей чагымда көрүп калгандай, бала кезде ырдап, ошол Манасты айтып аткан кезегинде, анан муну Сагынбай жарыктыкты андан кийин көрбөй калган. Сагынбай Орозбаков бул манасчы, манасчы деп жүрүшөт, мындай манасчы болгон жок. Сагынбай Орозбаков жөнүндө ошо Бек деген киши кичинекей чагым дейт, тигинен таяке жээн экен да Бек деген. Анан желкесинде отуруп алып эле күнүгө, анан таң атканча эле Манас айтат дейт. Анан «Жабыкты карап отургунуң», — деп айтат дейт. Анан жабыкты карап отурсам, кадимки эле чоң салгылашуу жабыктан көрүнүп турат дейт. Азыркы силердин киноңор жабыктан көрүнүп турат дейт. Кино кадимки эле кинодой болуп турат дейт. Анан желкесине отуруп алып, анан айттым дейт: «Күнүгө эле уктатпай эле калжыраган манасчы», — деп бирдемесин айтып, «Ок оозуңа», — деп айтты дейт. «Астакпырулла», — деп кайта алып алды дейт. Ок дегенде тиги ошонусун айтпай калса, тиги өлмөк да ошондо Бек. Кайра артка тартып албаса. Ошондо жабыктын бетинде кадимки азыркы согуш жүрүп атыптыр дейт. Анан ошол согушту мына ата мекендик согушта көрдүм дейт. Ошол киши момундай казиеттүү манасчы болчу. Эсаке, аркаңыздан калбай, көлөкөдөй болуп ээрчип жүрүп, бу Ыбрайым балам тоодой тоодой дептерлерин жазып салды. Бу жомогуңуз аягына чыкчудайбы деги? Чын эле, Саке, сиздин Манасыңыздын эми дагы канчасы калды? Балдар, бул Манас деген чалкып жаткан деңиз го. Тос колуңду, Ибрайым. Мына ушунчасы жазылды. Дагы мынчасы жазыла элек. Көп бекен? Далай экен, далай. Далай экен. Экенбиз. Алып отуруңдар. Алып. Биз да жеп калалы. Мен өзүм ат башылыкмын. Ат башылык чагалдакмын. Атам, энем өлгөн. Беш балам бар, 13тү төрөдүм, ошондон бешөө бар. Атым Калбүбү, атамдын аты Такырбаш. 13төн беш балам бар, үч эркек, эки кызым бар. Абышкамдын аты Жамангул. Ошол атамдан эки эркек, беш кыз бар экен. Анан айта берейин, эми Амангул кайнагам болсо согушка кетип, ошол бойдон кабарсыз болуп калган. Анан Жамангул эжеси, үч эжеси, бир карындашы бар болчу, алар каза болду. Улуу эжеси бул Көк Мойноктон каза болду, өзүбүз койдук. Андан кийинки эжеси те Кара Кужур жакка турмушка чыгып, ошол жактан каза болуптур. Анын бир баласы бар болчу, ал да каза болуп калды. Андан кийинки эжемдин эки баласы бар экен, бирөө каза болуп, бирөө азыр Балыкчыда. Токтобүбү, Бурулбүбү деген эжелери бар экен. Андан кийин кичүүсү Буйра деген карындашы бар болчу, андан сегиз бала бар, үч эркек, беш кыз бар. Ал Буйра деп өлдү. Буйра Орто Токойдо. Берки эжелер, чоң эжем болсо тиги Көк Мойнокко койдук ошол жакта. Анан чоңоюп, согуш чыккан убакта, анан нарында туугандарыбыз бар, ошол жака кетип, анан ошол жактан 55-жылы келгенбиз кайра Балыкчыга. Неберелери, чөбөрөлөрүнөн канча бар? Эми бүгүнкү убакта улуу кызыныкы бешөө, кичи кызыныкы бирөө, кичи эркегиники төрт эркек, эки кыз, Бишкекте Беловодскийде турат кичи эркеги. Улуу эркегиники тиги Саркамышта турат, эки кыз, бир эркеги бар. Ортончу уулумдуку төрт, үч эркек, бир кызы бар. Мен 78ге чыктым. Абышкандын өлгөнүнө 2006-жылы каза болгон, быйыл бешинчи жылга кетет ал кишинин дүйнөдөн кайтканы. Эми ушу сиздин балдарыңыздан, неберелериңизден, чөбөрөлөрүңүздүн арасында Манас айткандар барбы? Бир балам айтат деп ойлогонбуз, ошол ортончу уулумдун баласы, экинчи баласы. Ал кичине ары уркап, анан балалык кылып, жеңдирип айтпай койду. Бирок мындай эмеси бар да өзүнүн. Шыгы бар, э? Шыгы бар. Андан башка балдарыман мындай эмеси жок да мындай атамдын. Анан абышка болсо өзү айтчу. Анан туугандарынан болсо бул жерде иниси бар, атамдан улуу агасынын балдары бар бул жерде, ырбаачы да бар. Жээндерден айткандар барбы? Жээндерден ошо жанагы кичи карындашынын улуу кызынын баласы айтып жүрөт. Тиги таластык болчу, азыр Бишкекте. Эме, Келсинбүү дегендин баласы айтып жүрөт. 1952-жылда өткөн Манас дастанына байланышкан конференцияда профессор Климович, Сооронбаев, Өмүрзаковдор сүйлөгөн сөздөрүндө Манасты кагаз бетине түшүрүүдө Сагынбай Орозбаковдун тандалышы кокустук эмес. Ал өзү феодалдык төбөлдөрдүн арасынан чыккандыктан, улутчулдар ошонун вариантын жаздырууну туура табышкан деп эсептешкен. Ушул Кыргызстан компартиясынын Борбордук комитетинин бюросу Манас эпосу боюнча атайын угуу жүргүзүп, 1952-жылдын 27-июндагы протоколунда мындай жазылган: «Манас эпосу феодалдык клерикалдык идеологияга сугарылган. Буржуазиялык маанайда улутчулдар айрым дастанчыларга өзүнүн бүлдүргүч таасирин тийгизип, дастанга пантюркисттик, панисламисттик маанайдагы элге каршы келген идеяларды киргизип жиберишкен. Бирок ошого карабай, узак жылдар аралыгында көптөгөн жазуучулар менен окумуштуулар Манасты пир тутуп келишкен. Эпос түзүлдөөдө марксизмге каршы келген чоң каталарды кетиришкен». Түндө түшүмө Алмамбет кириптир. Алмамбет кызыл чийкилинен келген, кашы кытайча чийилген, сулуучасынан келген, көзү бакырайган жигит экен. Үстүнө кийген ичиги кызыл аңдын терисинен экен. Ар бир кылынын жоондугу чийдей бар. Бул нарындагы бети каранын талаасында. Манастын колу Бээжинге аттанганы жатыптыр. Тиккен чатырлары апапакай. Манасты көрө алдыңызбы? Манастын кийген кийими башында ак кийиз калпак, төөгөз чепкен үстүндө, кыскасы, мүлдө кыргыздын эле боорумундай экен. Аттарынын туяктары чарадай, кулактары типтик кыйган камыш сыңары. Аш тойдун далайына жарчы болгондурсуз. Анын эмнесин сурайсың? Андай учурлар көп эле болду. Тыныстан, Шамен, Байтерек, Бекчоро сындуу далай эл билерлердин ашында өзүм жарчы болдум го. Ырчылар мени ээрчип, айтканымды кылып, ырда дегенди ырга кошуп, төгүп жаадырышып калар эле. Түшкөн олжону да өзүм бөлдүм го далай эле жолу. Кайсыл манасчылардан таалым алдыңыз? Манасчылардан бул Келдибек менин таекем болгон. Бул Келдибек манасчыны карып калган кезинде көрдүм. Келдибек мага обондон жетише элек экенсиң деп, ошо обонду үйрөттү, кол шилтөө ыкмаларын үйрөттү. Тыныбекти көрүп калдыңызбы? Бул залкарды көрбөгөндөчү. Далай эле аш тойлордо чогуу болуп, жомогубузду айтышканбыз. Тыныбек мага бир жолу: «Сагынбай, Манаска көп кошпой айтып жүр», – деп мени зекигени эсимде. Эл жер кыдырып жүрүп, кайсы эл сизге жакты? Бул кыргыздын пейилинен айланса болот. Кантсе да бул Солтой эли аябай шайыр эл экен, анын үстүнө берешен дагы экен. Ниязбектин ормонун айтсаңыз. Ормон Сайнаштын атасы. Бирок бул киши өктөм, бирок адилет киши эле. Бугудан өлүп кетпегенде, кыргыздын мүлдө баарынын адам санын алып каттап, анан падыша өкмөтүн Түркүстанга киргизмек эмес экен. Бирок болбой калды. Башка жаныңызда ар дайым бир адам. Олтурсаңыз олтуруп, жатсаңыз жатып, бирге жүрөт. Жаныңыздагы киши ким? Ким жүр? Ошол киши мен 7 жашымда пайда болду. Ошондон бери карай эле мага акындап келген. Бабушка, сизге эмне болду? Элге кетели. Нурия, сен көп корко бербе. Мен өлсөм, ушундагы эл да көмөр. Жазуудан артык жан өлбөйт. Тактыда жатып кан өлбөйт. Өлүм жалгыз айда өлбөйт. Адам уулу кайда өлбөйт? Өлбөсө адам эмнеге өлбөйт? Өзү кадиги Алланын өкүмүнө ким көнбөйт? Ассалому алейкум. Чоң апа, Сагынбай атам да жогорку биздин айылга Манас айтып берсин деп чакырып жатат. Малга ылан тийди. Сагынбай атам сыркоо болуп төшөккө жатып калган. Абышка, деги эмне эле болуп баратасың? Тигинде көкөтөйдүн башы болуп, жыйындын башы болуп, кан канды жутуп, кайып кайыпты жутуп жатпайбы? Көрбөйсүңбү? Кочкордон келебиз дегендер келдиби? Жок, келише элек. Мен 63 жаштамын. Пайгамбар жашындамын. Бул дүйнөгө менин эч арманым жок. Ичпеген аш, кийбеген, минбеген ат калган жок. Камбектин баары менен тең туш болдум. Аманкул менен Жаманкулдун жаш калды. Аман болсо, бир кезде Баланчанын баласы деп алардын да аты чыгар. Ушу быйыл аман калсам, уулдун уулун, кыздын кызын көрөрмүн. Чакчамдап берчи. 2005-жылдын март айында Сагынбай экөөбүз Ташкентке, илим изилдөө институту чакыртып барып, 10 күн турдук. Ташкентте Арабаев Эшеналы, Сыдыков Абдыкерим, Тынстанов Касым, Токпаев Турдалы, Тойчунов Ибрай бар экен. Булар Сагынбайдан Манас жомогунун жайын айттырып же кара сөз менен айттырып, бир дагы угушпады. Сагынбай жолдо баратканда мага: «Эми чоңдор абдан айттырып сындайт го», — деп айтып барган. Арабаев Сагынбайды каардап: «Иттин тезеги дары десе, дарыянын башына чыгат деген ырас го. Сагынбай, билген Манасыңды тез жаздырып бүтүрсөңчү, болбосо судка беребиз», — деди. Тынстанов: «Сиздин жаздырган Манасыңыз өзбекче болуп калыптыр. Анан жууду бетини, акка буруп ниетини, анан жууду колуну. Ушу жашка келгиче арыстан Манас жаш бала көрбөгөн мындай жолуну. Саке, сиздин жаздырган Манасыңыз төрт жолдон уйкашпай, бешинчи, алтынчы, жетинчи болуп калыптыр», — деди. Анда Сагынбай: «Мен башынан бери айтып келаткан сөздөрүмдү төрт жолдон уйкаштырганда кедейлешип калбайбы?» — деп жооп берди. Бул ким теги өзү, кайсы элден болот? Мен көлдүк Саяк дегенимде: «Мен деги эле көлдүктөн жакшылык көргөн эмесмин, мени сарбагыш деп ормондон берки кекти кектеп жаткан экен го», — деди. Сагынбайдын капа болгонун Сыдыков Абдыкерим сезип: «Кой, Саке, эми балдарга сиз таарынбаңыз», — деп, экөөбүздү үйгө алып келип кондуруп, көңүлүбүздү жайламыш болду. Сагынбай экөөбүз кыйла кагуу жеп алып, кайта кетип, Кочкордо Сагынбайдын үйүнөн чоң казатты жаздык. Сагынбай баштагыдай көөндөнбөй, мен жалынып, ары жак бери жагына чыгып жатып айттырып жаздым. 1926-жылы Манасты жазып бүттүк. Чоң казаттын урушун, Манастын өлүмүн эң тар жаздырды. Мен канчалык жабышып айтсам да, «Менин билгеним ушул» деп болбоду. Сагынбай айткан Семетей эң башка кызык эле, тамам жазылбай, өзү менен кошо кетти. Мына ушул кол китептерде Сагынбай Орозбак уулунан Манас жомогу 250 000 сап ыр болуп жазылды. Мен буларды Кирпкомдун маданият комиссарлыгына өткөрүп бердим. Азыркыбызга кейибейли, кийинки укум тукумубуз үчүн кейийли. Жүр, салбай, жакшылап айтып, жакшылап жазалы. Булар билбесе, калыс жаш өспүрүмдөр билишер, рахматын айтышаар бизге. Алтын менен күмүштүн ширөөсүнөн бүткөндөй, асман менен жериңдин тирөөчүнөн бүткөндөй, айың менен күнүңдүн бир өзүнөн бүткөндөй, алды калың кара жер Манаска жерлигинен түткөндөй, акылыңды ала качып, сезимди титиреткен ушул укмуш саптар көркөм фантазиясы жүрөгүндө оргуп, океандай толкуп жаткан таланттын оозунан чыккандыгы айныгыс факт. Ушул тасмабыз залкарлардын асыл эмгегине, талантына урпактарынын алкышы болсун. Манастың нешине жөн жара окшотуп, найжаныма кошотуп, азамат окшотуп, жүк арткан барасы коңгуру каранар, ак коло көлмөктөй боз үйлөгөр стокомон кылган иш кыраңар. Намыз үч аш бердик, жакшы бол бедерге жакын кир аш бердик, жаткырыктуу кондошуп, жарактанба оңдошуп, көккө той көптөшү көтөрүп, калкылдап, алтын кыл айчыгы түбөлөк тийгенде жалкылдап, көркүбүт азамат көчтү жан шалкылдап, баянамай сөздөтпөйт. Мына ушу кол жазманы 1926-жылы Ыбрайым Абдрахманов илим комиссиясына жазып тапшырган экен. Ошол күндөн ушул күнгө чейин Тил жана адабият институтунун кол жазмалар фондусунда ушул кол жазмалар сакталып турат. Бул кол жазмаларды сары майдай сактап, китеп кылып чыгаруу азыркы күндө биздин милдетибиз.